еду, то поняла, что нравлюсь себе. Да-да, я очень-очень себе нравлюсь. Аламүдүн районунун Маевка айылынын 4 тургуну колбасадан уланды. Мындай маалыматты саламаттыкты сактоо министрлигинин ооруларды алдын алуу департаментинин басмасөз кызматы билдирди. Карасам эле бир рабочий мознан бирдеке эметип келет да, алда эмне десе анан алса ортосунда курт жүрттү дейт. Колбасаны ача койсок эле ортосунан жана андай курттар чыга баштады деп атпайбы. Жабырлануучунун айтымында 3 июнь күнү Маевка айылындагы дүкөндөрдүн биринен колбаса сатып алган. Анын үйүндө оңдоо түзөө иштерин жасап жаткан жумушчулары менен бирге чай үстүндө жеп олтурушуп, колбасанын ичинде тирүү курттардын жүргөнүнө күбө болушкан. Годный, негодный. Даже собаку я не отдам, вот такие. Ошентип колбаса жеген 4 адам жаман абалда калып, өзлөрүнө бир аз келгенде колбаса сатып алган дүкөнгө кайрылышкан. Бирок бул жерде сатуучу эч кандай күнөөсү жок экенин айтып, колбаса чыгаруучу ишкананын өкүлдөрүн чакырган. Алар дароо ошол жерден бул ишти бүтүрүүнү көздөшүп, акча сунушташкан. Бирок жабырлануучу тарап ага макул болбостон, Аламүдүн районунун санитардык эпидемиология көзөмөлдөө борборуна жана оорулардын алдын алуу жана экспертиза департаментине арыз менен кайрылууну туура көргөн. Пригородныйда колбасный цех бар экен. Жеке менчиктүү Качкуркина Елена Сергеевна деген эми ошонун наамына катталган экен колбасный цех. Барып көрсөк, ооба, пригородныйда юбилейный 117 г дейт да. Анан ал жерге барып көрсөк эч кандай баягы кандай дейт, уруксат бер уруксат бериле турган документтер, эч бир дагы документтер жок экен да. Тем более медосмотрларды өтпөптүр. Баягы бизде санитарно технический состояние деп коебуз, санитарно гигиенический состояние дейбиз, ошо колбаса чыгарып аткан жерлерин. Ошонун баардыгы колдонулбайт экен да. Себеби деген ал бүт элек цех экен да. Өздөрү ошол жерде дагы иштешип да жатат. Болбой эле колбаса чыгарышып атат да. Бир дагы условияларын сактабайт экен. Цехтердин баардыгы эле незасечены, чымындар учуп жүрөт. Может быть, бул жерине отуруп койсо, жанагы температурный режим колбасанын ортосунда сакталбай калса, жанагындай курттар өсүп чыгышы мүмкүн да. Тем более булар обраткада басып кетет экен. Эмеден келгендердин баардыгын эле эметип кайра салып, кайра смешивать эле именно жанагы стандартты халал дегенде булар эч кандай соблюдать этпейт экен. Жогоруда аталган ишкана бир күндө 300-400 килограмм колбаса чыгарчу. Учурда бул факты боюнча материалдар прокуратурага жана экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматына жөнөтүлгөн. Ал эми ишкананын жетекчисине 2000 сом айыппул салынган. Бул эң чоң нарушение. Законду нарушает этип атат. Мына ошонун баардыгын биз бир сыйра текшерип келдик. Ошонун негизинде азыр уже постановление чыгарылып жабылды колбасный цехти. Закондун негизинде об административной ответственности деген бизде закон негизинде 90-чу статьянын негизинде 2000 сом штраф салынып, азыр постановлениени жаап койдук да. Мындан сырткары жакынкы күндөрү эле Бишкектин арча бешик жаңы конушунун жашоочулары бир үй бүлөнүн 6 баласы жана апасы сапаты начар сосискадан ууланып ооруканага түшкөн. Жогоруда катталган окуялардан улам дагы канча деген азык түлүк чыгаруучу ишканалар мыйзамсыз иштеп жатат дейсиз. Аларды көзөмөлдөй турган органдар барбы? Мындай окуянын болушуна ким жол берген деген суроо жарылат. Кыскасы, сактансаң сактармын дегендей, эмне жесеңиз да этият болуңуз.